Акын айткан экен: «Жашоодо канча арман бар, өзүң бар, демек майрам бар. Бейиштеп сенин таманың белгилеп кеткен пайгамбар». А келгенибизге канча күн болду? Кимибиз апабызга чалдык: «Алтыным апа, канча чачыңды агарттым, мен үчүн канча ден соолугуңду жоготтуң, канча мени эмгиздиң, канча мени жоготтуң? Апаке, алтыным, мен сени жакшы көрөмүн. Мен ыйык жерде турамын, пайгамбардын шаарында турамын. Апа, сен ыраазы болмоюнча, Алла ыраазы болбойт экен. Кабаны 500 жолу айлансам дагы, апа, сен ыраазы болмоюнча, Алла ыраазы болбойт экен. Апа, мен 100 жолу төрөлүп, кайда 100 жолу өлүп, кайда 100 жолу төрөлсө, кимди тандайт элең десе, апа, сени тандамакмын. Апа, сен мага дуа берсең, аалам ачылгандай сезилет мага, апа», — деп кимибиз чалдык? Айтыңызчы, мен өзүмдү кошуп айтып атам. А болбосо эне деген ушундай: 9 ай сизди боюнда эле көтөрбөстөн, өмүр бою жүрөгүндө көтөрөт. Кимдерди гана алып келген жокпуз: байлар, бизнесмендер, министр, тигил бул спортсмен, койчу. Ушул жака келгенде түшүндү. А бир бизнесмен.